Мен Кызылорда облусу Казалы ауданынан келдим. Ак көгөрсүн байкоона келдим. Окуучулар үйүнөн. Атым Кубанткан Калымбек. Муктар Шаханов. 90 алаңы. Сәл аялдап тагзым этпей бул алаңдан өтпөңдөр. 90-да ызгырыктан тетиркенип көк пен бел. Бул жер калкам, асқак рух жарылысы өткөн жер. Кайт оянган улт намысын кызыл канга бөккөн жер. Ер тесейген ару кызы шаштан сүйрөп тепкен жер. Жатты мында эстен танып күзгө айналган көктемдер. Алаң шетин коршап турган шыршаларды ала көк. Жас бүлдүрсүн сезимиңди жанары етип кара бөт. Сол арадан саткындыкта элестейди кара бет. Кара беттин көбү бүгүн таратылга дара бет. Жас бүлдүрсүн муз куршанган шыршаларга кара бөт. Заманыңдын жеңиси менен жеңилисин сана бөт. Улуттун багы жанары мекен кас тулпарын арышок. Ал бирөөлөр намысы бар жигер.